Агай, анан жана күмөндөрдү туураганыңыз бар эмеспи? Ошону туурап бербейсизби? Эми туурап берип коюңуз. Бул жерден эми Аяк болуп калды, туурап берип койгула да. ушунча болду. Туурап атса, кээ бир журналисттер мени мочить этти. Туурабай эле койбойбу. Саясатчы болгондон кийин эмени, күмөндөрдү туурап деп. Эми бул, агай, бул талант эми ар кимде эле болбойт да. Билдимчи, баягыда туурабадың, туура билип кой. Күмөндөрдүн эми баягы үнү мындай Кыргызстанга, Кыргызстандын жарандарына, кыргыз элине супер куудур болуп, кулакка сиңип калган үн да. Мунуку бир необычный үн да, кырылдап мындай. Анан анын үнү менен, анын голосу менен сүйлөсөң, любой адам мындай реакция берет да. Айтпайбайсыңбы? Анан ошон үчүн мындай күмөндөргө суроо берип атат да. Мындай журналисттер отуруп алып, «Күмөндөр байке», — деп атат да, «сиз мындай куудулсуз ушунчалык, анан сизге да күлбөгөн адамдар болобу?» деп күмөндөр жооп берип атат. «Болот, карындашым, болот. Анан обычно анда хлеб тут турушат», — деп атат. Анан дагы мындай, анан элдин баары күлүп атканда, анан аябай кысталышат, күлкүсү эле келип атат дейт, бирок аябай кыйнап, өздөрүн карманышат. Анан элдин баары күлүп бүткөндөн кийин бир башкача күлүшөт. Туура суроо бердиң.